Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандарым, саламатсыздарбы? Метро Павелецкаядагы Миргүл эжегебиздин жамааты менен косметологдорду 3-4 ай алдын тартып көргөздүк элек. Үч жолу, адашпасам, төрт жолу тартканбыз. Биздин видеодон кийин көп мекендештер кайрылып, мындай чач өспөй калгандар дагы жакшы результаттар болду, бетин тазалатып кеткендер аябай көп болду. Бул жерде, кудай кааласа, Менделеевский метросуна көчүптүр булар. Даректерини, адрестерини, кантип келет жолдорун полный мен видеонун аягында көргөзөм. Андыктан лайк басып коюңуздар, группадан группага таратып коюңуздар. Эжекебиз буюрса обученияндан баштаптыр. Эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Кандайсың? Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүңүздөр? Жакшы, тынч жүрөбүз биз дагы. Москва тынч. Москва тынч. Менден көрсө эле элдер жолдон: «Москва тынчпы, Москвада кандай жаңылык?» — дешет да. Баары жакшы, кар жаады, тынч, рубль өсүп атат. Ошондой эле бүгүн көрүп атасыздар, бүт клиенттерибиздин бүт баардыгы ушул жерде. Көптөн бери келип аткандар бар, жаңы келип аткандар бар. Мына ошентип иштеп атабыз. Аябай жакшы. Эже, сөздүн башында обучениянын баасы канча рубльден, эмнелерди үйрөтөсүз, сертификат бересизби анан? Сөзсүз түрдө сертификат берилет. Ошондой эле кандай кылып, каяктан косметикаларды алып, кантип иштесе болот, ошолордун бүт баардыгы дагы үйрөтүлөт. Бир эле жөн эле кызматты кылып туруп эле, ошону менен эле таштап койбойбуз. Эгерде мүмкүнчүлүгү болуп, кабинет сразу ачып чыгып кетем дей турган болсо, сопровождение кылып, ошол жерге чейин бүт баардык нерсени айтып бергенге чейин даярбыз. Аябай жакшы. Мен могу агаларым көрүп атса, эжекелерибиз, могу апалар болгон болсо, окутуп коюңуздар. Бул дагы жылуу жерде мындай акча тапканга жакшы жумуш да, мындай айткандачы, үйрөнүп алган болсо. Көпчүлүгүбүз, мисалы үчүн, азыр бир эки коллегабыз бар балдар менен, кичинекей балдар менен. Кээде балдарын алып келип, бул жерде кошо иштешет. Тыюу салбайсыңар ошого, а? Белгилүү бир убакка келип, 2 саат, 3 саат иштеп, клиентин алып туруп, кайра үйлөрүнө, балдарына кете беришет. Мына ушундай жакшы жумуш. Аял кишиге бул сонун эле нерсе болуш керек. 12 сааттап бир жерде отургандын кереги жок. Мына ошондой. Анан могу ботекс кылдырып, туура эмес ботекс кылдырган биздин карындаштар көп экен да, ошолорду тууралап бересиздерби? Азыркы учурда ботокс боюнча, именно губы боюнча мына Шахида деген сиңдим бар. Шахид эжекебиз менен улам берип коебуз, а? Эжеке, кандайсыз? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Ошол ботекс боюнча маалымат бериң, эже. Ботексти филлер тандаганда, нормальный, жакшы филлер тандап сайдырышмайатты. Арзан жойго барып сайдырышып алат да, и не то болуп калат. Uni to'g'irlash uchun biz qaytadan uni eritib, boshqa qilishimiz kerak. U klient o'ziga ham ish ko'payadi, ikki martadan bo'ladi. O'shuning uchun boshida kosmetolog tanlayotganda adashmasdan, цена sidan ozgina qochmasdan, yaxshi kosmetolog tanlab. Кызыккандар болсо, мен баардыгын мен ботекс кылдыргыла деп үндөгөн жокмун. Туура эмес болуп калгандарды оңдойт экен деген сөз булчу. Eritib beramiz. Оңдоп бересиз экен да. Могул жерде дагы бир эжекебиз күтүп турат экен көптөн бери, бул жерге каттап, жүздөрүн тазалатып турат экен. Эжеке, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Рахмат, кудайга шүгүр, секин. Тынчсызбы? Тынч, рахмат. Канча айдан бери, жылдан бери бул жака каттайсыз? Буларды канча көптөн бери тааныйсызбы? Көп жылдан бери эле тааныйм, бул 2-3 жылдан бери эле тааныйм буларды. Постоянно келип турам, чистка листка кылып, өзүм ухаживать этип, бетти. Мекендештерибизге сунуштайм, келип эме кылып турушун, беттерин тазалатып. Кандай, эже? Мамилелери жакшы аябай, жакшы аябай. Чай пай берип атабы, кофе? Баары жакшы. Канттары турат биякта булардын. Ооба, баары жакшы. Постоянно эме кылып турам, буларды көптөн бери тааныйм ошого. Ишиңизге ийгилик, эже. Рахмат чоң. Тынч болуңуз, ар дайым оорубай, чарчабай иштей бериңиз. Бул жакта кандай иштер болуп атат? Каяктан сүйлөп баштайлык? Азыр могу. Бизди көп эже карындаштар көрүп атат. Саламатсыңарбы? Ооба. Кандай үйрөттү? Буга чейин ушундай нерселерге кызыгат элеңизби? Канча акча бердиңиз анан? Реальный болсун баардыгы, эже. Мен бьюти индустрияда, ногтевой сервисте иштечүмүн. Анан деген ушул сферага аябай кызыгып жүрчүмүн. Кызыгып, 1,5 жылдай ойлонуп жүрүп, анан ушу Эльмира менен таанышып, Эльмирага келип, консультация алып, ал мага аябай жакты өзү дагы. Анан окууну чечтим, окудум. Окуп бүтүп, уже иштеп баштадым. Сопровождениясы жакшы, түшүнбөй калган жерлерин түшүндүрөт. Канча бердиңиз, эже? 50 000 бердим. Канча таап атасыз күнүгө, мындай примерно айтыңчы? Мурда канча табат элеңиз айына? Азыр канча болуп атат доходду, айтың бизге. Кудайга шүгүр, болуп атат. Сыр кылбаң, эже, ачык болсун, эжелерим баардыгы. Күнүнө бир эки клиент алсам, ошол мага азыр жетиштүү болуп атат. 4000, 5000 бар кыскасы, а? 4000, 5000. Ошондой дең, болду. Ишиңиз ийгилик, эже, үйлөнө бериң, молодец. Мына бул жерде дагы бир карындашыбыз. Могуну коюп алабыз а бир жерге, а бизди көбү көрүп атат. Мен, ооба, сиз кармап турасызбы? Биздин каракебиздин беттерин тазалап атат. Досум, кандай анан, жакшыбы, карака? Жакшы, сонун. Сонунбу? Сонун, сонун. Сунуштайсыңбы? Бүтсүн, анан көрөбүз да. Бүтсүн, анан көрөбүз, аягында тартабыз. Кандай үйрөндүңүз? Буга чейин каякта иштейт элеңиз? Канча таап атасыз? Сыр болбосо, реальный айтып бериң. Bungacha hech qayerda ishlamaganman kosmetolog bo'lib. Именно shu sferada qiziqish bo'lgan oldin. Hozir shu salonda o'qib bitirib, endi ishga tushdim. Жакшы элеби? Zo'r, ayol kishiga mos kasb. Сен жаңысың деп чекеге түт койбой атабы анан клиент? Нет, нет, нет. Yo'q да. Жакшы, ишиңизге ийгилик, эже. Кандай болду ошондо? Бул жака келген болсо, темир тезек алыш керекпи ушу иштегени же? Жок, биякта hamma yoq o'zimizdan. Өзүңүздөн чыгат? O'zimiz beramiz bularga, hamma narsani boshida o'zimiz qilamiz. O'zlariga alohida salon ochib chiqqandan keyin qayerdan nima olishi, qanday qilishi, hamma narsasini biz aytib berib turamiz. Хоть 2 yildan ko'p bo'lib bitirib ketgan qizlarimiz до сих пор hozirgacha связьda, bilmaganini до сих пор o'rgatib turamiz. Sertifikat berasinglarmi? Sertifikat, diplomlar beriladi. Медицинский образование yo'q bo'lsa ham, biz qayerda o'qib, qanday olishlarini ham yo'l yo'rig'ini ko'rsatib, dokumentatsiyasiga ham yordam beramiz. Бул эжекелерибиз ушу медицинадан кабары бар, мурда ошол врач болуп иштеп жүргөн, медицинадан кабары бар эжекелерибиз, туугандар. Ошол жанагы чач өспөй калып, чач өстүргөндөн көп адамдар келди менден кийин. Менин досторум каттап жүрдү, эффект болду чындыгында. Өтө мындай чачтар мындай Кичине кичине болуп чыкпайбы? Түк болуп чыгат экен да биринчи, түк болуп чыгып чыгып көбөйдү, жакшы эффект болду. Ошондон уколдор сайылат экен, эже. Shunday chachlar chiqariladi. O'zlari bezarar narsalardan qilamiz, o'zlarini qonidan, plazmalar, vitaminlardan qilamiz, ular ziyoni yo'q. Зыяны жок. Иштөө убактыңар кандай, эже, сиздерде? Biz запись bilan ishlaymiz, 10dan 10gacha. 10dan 10gacha. 10gachayin shuni ichida запись bo'lib kelishib, qildirib, protseduraga ketsa bo'ladi. Толук эле маалымат айттыкпы? Тырнак сырнак үйрөтпөйсүңөрбү биякта? Tirnoq o'rgatadigan joyimiz boshqa yerda. Bu qizimiz o'zi asli kasbi manikyur bo'lgani uchun, lekin kosmetologiya bilan bitta xonada bo'lmaydi. Xudo xohlasa, niyat bor boshqa yerlarga yana ochish. Анан могу аппаратуралар кандай аппаратуралар, эже? Bu apparatimiz konsultatsiya. Лицоyimizda qanday problemalari bor, o'shalarni bu apparat yordamida, как УЗИga o'xshab, betiga qo'yamiz, betidagi problemalarni ko'rsatib beradi. Biz unga qarab keyin лечениyamizni boshlaymiz. Беттеги дактар жоготсо болобу? Dog'larni, chiqib qolgan Төрөттөн akna. Кийинки дагдар. Hozir hammada problema bo'layotgan mana KFC ko'p yeyilyapti, burgerlar yeyilgandan keyin chiqib qoladigan akna ko'p. Bolalarimizda ham bu narsalar bor, o'shalarni yordam beramiz, o'shalarga. Yo'qoladi dog'lar. Yo'qoladi. Жакшы. Анан буларда биз о биринчи келгенде кымбат кымбат мазарды алдык элек. Бетке бир эки сүртүп жүрүп, эми уул бала экенбиз, бир эки жолу сүрткөндө калып кетет экен. Бир кымбат баалуу, могу кымбат баалуу кремдер боюнча. Домашний уходlarimiz bularda. Каяктан келет булар? Bularni hozir Rossiya firmasi bilan ko'proq ishlayapmiz. Keyin yangi firma qo'shdik, Italiyaniki. Italiyani qo'shdik. Hozir ichaman nima bo'lgani uchun Izraelnikini olib qo'yib. Заказ берсе, алып келип бересиңерби же мындай, э? Заказga, yuzini problemasiga qarab turib, o'zlariga заказ bersa, olib kelib beramiz. Yo'q bo'lmasam, qayerdaligini, o'zlariga mos joylarni, yaqin joylarni adresini aytamiz, borib o'sha yerdan olib kelishadi. Klientlarimiz ketgandan keyin ham "Уходingiz qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti?" deb doim so'rab turamiz, что результатi yaxshi bo'lishi uchun. Эжеке, ар дайым ынтымактыкта, биримдикте иштей бериңиздер. Рахмат. Жакшы экен, достук мамиледе. Чакырыңыздар, баардыгын чакырыңыздар. Бул видеону өзбек туугандар дагы көрсүн, өзүбүздүкүлөр дагы көрсүн, группадан группа таратып коюңуздар. Агаларым, дагы бир жолу айтайын, көрүп аткан болсоңуз, жакын эже карындаштарга, аялдарыңыздарга үйрөтүп коюңуздар ушул нерсеничи. Чындыгында жеңил акча, кыйналып пол жуубайт, кыйналып товар тербейт, кассада кечке отуруп бирөөнүн сөзүн укпайт дегендей, мындай жакшы иш да, мындай айткандачы, жакшыдан табат. Ошондой, көрүшкөнчө, ынтымактыкта, биримдикте ар дайым жүрө берелик. Группадан группа таратып коюңуздар. Дагы бир жолу айтайын, жолду бир көргөзүп коеюн сиздерге до конца, толук даана кылып. Менделеевскийдин төртүнчү выходунан чыгып эле, оң менен ушунайынан кетебиз. Негизи могу жерде остановка бар экен, туугандар. Келген автобустун баардыгы менен кетсеңиздер болот, бир остановкадан түшүп каласыздар. Мен жөө дагы көргөзүп коеюн, жүрүңүздөр. Адреске жетип келдик. Дом Бута деп жазылып турат го. Ушул жака киребиз. Машина менен келчүлөр. Могу жолдун эки бети 150 рубльдик парковка. Кое бересиздер кенен. Киргенде эки лифт сиздерди күтүп алат дегендей, 7-этажга көтөрүлөт. Лифттен чыккандан кийин эле оңдогу бул эшикке киребиз.